Баарыңыздарга салам. Эфирде тамашачылар рубрикасы. Бүгүн биз сиздерге Арген Эсенбайулунун жардам аркылуу шаар тургундарын тамашага салып көрөбүз. Оо достор, Чынара айткандай эле бүгүн шаар тургундарын Чынаранын буту ооругандай кылып, кыргызымдын жигиттерин көтөртүп тамашага салмакчыбыз. Достор, анда чогуу көрөлү. Мальчики, здравствуйте. Здравствуйте. Может, я ногу повернула, не могу до сюда, вот машина есть. Поможете? Давайте, конечно. Да, не, можете, да? Да, скажем. Или я бочка какая-то? Я не могу вот дойти до туда. А вас поднять? Да. Можете, да? Или я слишком толстая? Кокустан ортом. Кор болуй. Вам не тяжело? Ну, не тяжело. Кор болуй, калбайм бур. Точно готырлас, чыгып калбайсы бу ятылу. Шаар тургундарын тамашага салып көрдүк. Бардыгыңыздарга жакты деген сенсеңиз, сиздер менен кызматта Чынара Бейшеева жана ошондой эле Арген Эсенбай уулу, оператор Тилек Ычан уулу болдук. Коомдук биринчи канал Замана студиясы.